Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Биз достор менен ыйык умра сапардабыз. Азыр ушу замзам суу ичип жарышып атабыз. Эң бактылуу мүнөттөр, караңыздар, эң ушул ыйык Кабанын алдында ушул ыйык замзамды ичип, дуба кылып, замзам ичип жарышып атабыз. Мынакей, ушундай Аллах Таала акыреттик досторду көбөйтсүн. Пайгамбарыбыз айткан: «Сен досуңдун дининде тирилесиң», — деген. Ошон үчүн ушундай бир акыреттик достор баарыбыздарга насип кылсын Аллах Таала. Ушул замзам боюнча, туугандар, пайгамбарыбыз айткан: «Көп ичкиле», — деген да. Кекиртекке келип калганга чейин, кабыргалар тирелип калганга чейин ичкиле деген да. Эки жүздүү адамдар замзам сууну көп иче албайт деген да. Бул замзам суу, туугандар, ден соолуктагы, дене оорудун дагы, руханий оору, баарын тазалап кетет экен да. Караңыздар, туугандар, эң бактылуу мүнөттөр ар бириңиздерге насип кылсын. Биз, Кудай буюрса, ажылыктан баргандан кийин сиздерге замзам суу алып барабыз, Кудай буюрса, жакындарга, тааныштарга. Баягы килограмм чектелүү болгон себептен көп алып бара албайбыз да. Бир аз бир аздан кубуланы карап ичесиздер да, дуба кылып. Эми караңыз, бул жакта эң керемет, мынакей, замзам суулар ушу бачоктордо толуп турат. Мынакей, карасаңыздар, мынакей, натуральный замзам суулар. Мына караңыздар, ушул Кабаны карап, каалашынча, тойгончо, кекиртекке келгенге чейин мына замзам суу ичип атабыз да. Мындай мүнөттөр, туугандар, дүйнөнүн эч бир бурчунда дагы мындай бир бактылуу, мындай сөз менен айтып жеткире албай турган мүнөттөр, мындай бир жүрөктү бир толкундантып турган. Баарыңыздарга ошону каалайм. Мынакей, ушул, туугандар, замзам сууну караңыздар. Бир эскертип кетейин, туугандар: дин душмандары бүгүн мусулмандарды шылдыңдап, аракты кармап тосуп жүрөт экен да. Бул замзам сууга айтылган нерсе экен да. Замзамды кармап, Кабаны кармап, каалоо айтып ичкенде кабыл болот. Ошону дин душмандары бүгүн мусулмандар шылдыңдатып, замзамды карап тост айта турган, каалоо айта турган, дуба кыла турган сууну арам аракка карматып коет экен да. Ошон үчүн, туугандар, мына ушул Кабада ушундай күндөрдү баарыңыздарга насип кылсын. Биз азыр жарышып баштадык. Канчанчыга келип калдым болду? Алты. Алтынчы. Бул стакандар, туугандар, 100 грамм да. Ошондо азыр 600 грамм кирди. Биз видеонун аягына чейин жарышуу менен өткөрөбүз. Жарышуу менен ичип атабыз. Канча грамм кирет? Поставныйлы кайрат дейт. Бисмилла, анда уланта берейин. Үч. Мына, туугандар, биз азыр үч дос жарыштык замзам ичип. 20-стакан Эсен бүтүп койду 20-нчыны. Мен 20-нчыны бүтүрөйүн деп атам. 20 ичем, 19. Амандыкы 19-, 20 кылам деп атат да. Уже тирелип жерге келип калып, туугандар. Болжол менен 100 граммдан алганда эле 2 литр экен да. Бирок караңыздар, бир касиет, туугандар: 2 литр сууну иче албайсың да. 1 литр ичкенде эле уже көңүл айнылса керек. Биз азыр 2 литрди, караңыздар, күйүп кетти да. Мына, туугандар, ушу 2 литрге чейин сиздер да келип калсаңыздар, ичиңиздер, ичсе болот экен, Кудай буюрса. Мына ушу бүгүнкү күнүбүз ушундай жакшы өттү. Эсен досум Ажарлы асфальтты өптү, Кудай буюрса, сүйүнүп атат. Мындан өткөн бактылуу адам жок болуп атат азыр. Баарыңыздарга мына ушундай саатта, ушундай бир бактылуу бир сааттар, мүнөттөрдү Аллах Таала ар бириңиздерге насип кылсын. Сиздер үчүн да дуба кылып атабыз. Бүткүл кыргыз жерибизге, талас элибизге, жерибизге, баарына дуба кылып атабыз. Тынччылык берсин Аллах Таала, иман берсин, токчулук берсин, ар кандай апат, бале, согуш, кырсыктан сактасын. Баарыбызды Аллах Таала өзү хифазатына алсын.